Талгат эме деп сурап атат: эгерде муну өздөрү жана усиктерден чыгарып алып өстүрүп алса, эмне болот дегендейчи. Анан булар айтып атат: мына, биринчиден, дейт, мына биякта 4 жыл убакыт алып атат, жанакы эң жакшы таза материалды алып, отургузуп, андан көбөйтүп, көбөйтүп, көбөйтүп. Анан бүт жакта көрүп атасыңар, кумгак жерге отургузган. Бул жакта айтып атат, бүт баары фумигация, метил бромид менен фумигация өтөт, то есть аябай таза материал болот да. Анан, соответственно, биякта и селекциясы дагы иштеп атат, эң жакшы сапаттарын алып атасыңар, таптаза кылган көчөттү даярдап, профессиональный питомник чыгарып берип атат да. Мен мындай биздин Кыргызстанда дагы байкап калып атам, фермерлер, ягоданы өстүрүп албаган фермерлер уже айла жоктон эмне кылабыз деп туруп, көчөттү сатып башташат да. А по идее эми өздөрү нормальный түшүм ала албай атса, оорулар көп болуп атса, кайра эле оорукчал.